Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 10-июнь 2022-жыл, Ноокат шаарындагы түштөн кийинки курстун баасын көрөбүз. Буюрса, достор, дагы жакшы жаңылык, сүйүнчү. Буюрса, рубль дагы бир аз көтөрүлдү, достор. Видеобузду аягына чейин көрүп, класс, комментарий жазып кетиңиздер. Саат 2:30 болоюн деп калды. Баарыңыздардын жумаңыздар маарек болсун. Достор менен бөлүшүп, лайк басып коюңуздар сөзсүз. Лайктан баштадык биз, бисмилла. Бул Финка банкта 1 сом 26 2 тыйын. Ошондо 1000 рублиң 1262 сом болот. Банктын алдарында элдер вообще эле көп. Рубль көтөрүлгөнүнө байланыштуу элдер сүйүнүп дегендей, жакшы, өтө жакшы болуп атат. Сырттагы, Россиядагы мекендештерибизге өтө сонун болуп атат. Бул Кыргызстан банкта дагы 1 сом 26 тыйын болуп калыптыр. Банктын алдында элдер көп вообще эле. Бул Бай Түшүм банк. Доллар 80.50, евро 80.50, 85.50, рубль 1 сом 26 тыйын. Бул жерде дагы элдер вообще эле көп. Достор, лайктан басып коюңуздар сөзсүз. Достор менен бөлүшүп, буюрса, дагы жакшы жаңылыктар чыгарып турабыз колдон келишинче. Бул жерлер обменкалар, бирок обменкаларда 1 сом 25 тыйын экен. Банкка караганда 10 тыйын пас экен. Бул жердегилер бүт эле 1 сом 25 тыйын экен обменкалар. Бул жер дагы 1 сом 25 тыйын. Достор, видеобузду жыйынтыктайбыз. Сак саламат калыңыздар.